Урматтуу туугандар, кыямат күн жакындап келатат. Күн өткөн сайын, түн өткөн сайын биз кыяматка жакындап келатабыз. Кыямат күн бул чындык. Кыяматтагы таразалар чындык. Сырат көпүрөсү чындык. Бейиш, бейиштин рахаты чындык. Тозок, тозоктун азабы дагы чындык туугандар. Кыяматка жакын кандай аламаттар, кандай нерселер болорун 120 жыл мурун бир туяк болду деген ырсаптар менен айтып кеткен. Ал айткан акыр заман болор да угуп койбой атасын, уулу кетет урунга, кызмат кылбай энеге, кызы кетет кырынга. Кыямат кылган кишинин кыңыр иши бат болот, мээнет кылбай пул табып мингени темир ат болот. О мал төкмөл заманда окуганы кат болот, береке турбай түйүндө бир туугандар жат болот. Жокчулук келип жылоолоп, загыра наны кант болот, алдаган киши көбөйүп, айткан бир сөзү ант болот. Аял укпай сөзүнү бетине кара дак болот, ыймандан чыгып каары жаш ыдырап кеткен чак болот. Акыр заман болор да көзү ачыктар көп чыгат, көп жерлерди күйгүзүп жерден жайнап өрт чыгат. Адамдардын ичинен асылдары аз чыгат, жел могустар көбөйүп жер астынан газ чыгат. Күйөөгө чыкпай кыздары үйүндө төрөп олтурат, бойго жеткен балдары болбогон ишти болтурат. Кан төгүлөт жөндөн жөн, күндө айылда чуу болуп, ичкичтер өтө көбөйүп, арак агат суу болуп, жада калып ичишет, жакпаса да уу болуп, атасынан баласы өтүп турат куу болуп. Акыр заман болордо темирди жиптей өрөсүң, отуруп алып очоюп ааламды үйдө көрөсүң. Жамандар менен бир басып жакалашып жүрөсүң, кой ай деген кожоң жок, өзүңө өзүң төрөсүң. Арам ариш нерсени арамдыгын сезбейсиң, уят сыйып жоголуп катып калган бездейсиң. Базарга кете таялың кайсыл жерден издейсиң, кайда бардын катын деп калпеланы тилдейсиң. Катынды үйдө сакташтын жол жобосун билбейсиң, айтып турса аалымдар айтылган сөзгө кирбейсиң. Акыр заман болор да эркектен кулат күч калат, очоюп үйдө олтурат, катындар чыгып иш кылат. Береке пайыз жоголуп беймаза жолго туш кылат. Карадалы кыздарың көчөдө кетип бараткан жигитти көрсө ышкырат. Билмексен болуп калп эле, бир динди бекем тутпайсың, билим алдым көптү деп бириңди бириң укпайсың. Ынтымагын ыдырап ыгын тапсаң муштайсың, өзүңдү ойлоп өзгөнү балекетке туштайсың. Акыр заман болор да шарият билбей жакының сойкондоп барып ар жерде сойкулук кылат катынын. Оруска кетет ойт берип табам деп үйдүн татымын, арам тамак жеп ичип ажырайт эстен акылын. Жан талашып бийликке жалганды чындай сүйлөйсүң, акылы аздар деп коюп аалымдар менен жүрбөйсүң. Кең багал өлсө капилет жаназа окуп кирбейсиң, өлүктү жууп кепинди өлсөң да аны билбейсиң. Акыр заман болор да тараза таштан алдашат, арамдан таап жегенде айыкпас илдет жарашат, айыкпас илдет жармашат. Болбогон ишке чырдашып бирини бири каргашат, кусурга калып акыры караңгы көргө жайлашат деген. Бул сөздөр 120 жыл мурун айтылган сөздөр. Урматтуу туугандар, кыямат кайым өтө жакын калды. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам 14 кылым мурун эле сахабаларга коркутуп айткан эле: силер кыяматка эмне даярдыкты көрдүңөр? Кыямат, мен жана кыямат ушундай жакын келгенбиз деген. Канча убактыбыз калды? Канча өмүрүбүз калды? Канча иче турган сууңуз калды туугандар?
бардыгыбыз Аллахтын астына барабыз туугандар. Ошол кыяматка даярдыкты көрүп, ар бирибиз тоба кылайлы. Ушул жылыбызды берекелүү өткөрөйлү. Жакшы жолго түшөйлү. Аллахтан берекени күтөйлү. Анткени кыска жашо. Бүгүн барсың, эртең жоксуң туугандар. Кечеки бар адам бүгүн дүйнөдөн кетип калган. Билесизби, адам баласы дүйнөдөн кеткенде адамдар келишип, ушул келген адамдар үчкө бөлүнөт. Бирөөлөр алыс болот, экинчи орточо болот, үчүнчүсү жакындар болот. Атаңыз өлдү, жакындар келди, кошуналар келди, адамдар келди тазиясына. Кээ бир адамдар, алыс адамдар анын жүрөгү дагы оорубайт. Жаназага келип кетип калат, унутуп деле калат. Мирзөгө барып баян кылып атсаң, мирзөдө туруп даават айтып атсаң, нар жакта туруп тамеки тартып, күсүлөшүп, каткырып отурат нар жакта. Анткени анын жүрөгү ооруган жок. Анын жакыны өткөн жок. Ал алыс адамдар. Экинчи орточо дегени тууган кошунасы. Ал ушул учурда бир аз жүрөгү ооруйт, бирок үйүнө кайтып барганда анын кайгысы эстен чыгып кетип калат. Үчүнчүсү жакындары. Атасы өтсө баласынын жүрөгү сыздайт. Энеси өтсө баласынын кыздарын жүрөгү сыздайт. Бир туугандарын жүрөктөрү сыздайт. Бир ай, бир айга чейин жүрөгү ооруйт. Азраил периште кайсы үйгө келсе, бир ай, бир айга чейин сүрүн калтырып кетет. Ушул үйдө бир ай, бир ай күлкү жок. Ырдамай, бийлемей, каткырмай, тамашаламай жок. Ал келип кетип калган, бирок сүрү бир айга чейин алып кеткен туугандар. Ошондуктан туугандар, кыска жашоодон бардыгыбыз Алланы ыраазы кылайлы деп аракет кылайлы. Аракет кылабыз да иншааллах.